Баардыгыңыздарга салам, кымбаттуу катталуучулар. Бүгүн 7-си Кара Суудагы Оомат идиш аяк базарындамын. Сыр идиштердин, сиздер сураган сыр идиштер наборлорун, сыр идиштердин бааларын көрсөтөм, айтып көрсөтүп кетем. Бааларын айта берсеңиз, чакалардан баштайлы, сыр челектерден. Баасы 530дан. Мына гүлдүүлөрү 530дан, гүлсүздөрү 500дөн. Чөмүчтөр бар 200дөн, 230дан. Чайнектер, мына 1 литр чайнектер 270, мыналар 400дөн. Булар 1 литр, а булар Россия, булар Украина. Мыналар бар 370тен, а мыналар 400дөн, 2 литр чайнектер. Мына 3 литрлик чайнектер бар, Керченский завод, булар 450дөн. Мыналар 3,5 литрлик чайнектер, булар 470тен. Мыналар дагы 470, гүлсүз чайнектер 420дан. Гүлсүздөрүбү? Гүлсүздөрү. Мындай 3,5 литрлик, 3 литрлик бидондор бар, булар 420дан. Анан мындай наборлорубуз бар. Бул жактан мындай бир чет чекесиңер. Мына наборлор 2200дөн. Мына бидону бар ак набор, бул 2500. А мына набор 6000, тогуз предмет. Мына көк тогуз предмет экен. Тогуз предмет. А мына алты предмет 3000ден. Мына алты предмет канча дедиң? Бул тогуз предмет. Тогуз предмет. 6000. 6000. А мына алты предмет, бул 3000ден. Мыналар бар 2000ден. Кастрюльдер, э, кастрюльдер. Кастрюлялар. А мына наборлор 1500ден. Мына 2100, мынау 1700, а мынадан мына жерге чейин 1300дөн. Мыналар бар 1050 сомдон. Анан мына бидондор, ошо жана айтып кеткендей, мына 6 литрлик бидондор бар 500дөн, а мыналар 420дан. Российский мясорубкалар бар, булар 550дөн. Калай кастрюльдар? Кастрюльдар 300, 350, 400 сомдон. Анан мындай кружкаларыбыз бар, 0,8 грамм, булар 150 сомдон. Крышкасы менен мындай ковштар бар, булар 250. Мындай алюмин эмелерибиз, чөмүч, булар 200 сомдон. Мына кастрюльдарчы? Бул кастрюльдар 6 литрден мына 50 литрге чейин болот: 450, 550, 650, 800, 1000. Мына 30 литри 2200, 40 литри 2500, 50 литри 2600дөн. Анан манты карскандар бар, чоңдору 1700, кичинекейлери 1100дөн. Россиябы? Россия баары. Буларчы? А булар достолор 450, мыналар 550, 650, мына 1100дөн. Анан блинницалар бар: 300, 350, 400, 450, мына 1200. Мына жерде сковородка без крышка, булар 300дөн. Мыналар бар 700дөн, антипригарный, булар да түбүнө жармашпайт. Мыналар бар 550, мыналар чоңдору 650дөн. Булар каяктыкы? Россия. Антипригарныйбы? Антипригарный. Анан мындай гранит казандарыбыз бар, булар 10 литрден 4 литрге чейин. Мечтаныкыбы? Мечта. Мына 2400 10 литр, 8 литр 2200, 5 литри 1700. Мына 5 литрлик жаровнясы, бул да 1700дөн. Анан мындай казандарыбыз бар, 2 литрден 12 литрге чейин 700 сомдон 1800 сомго чейин. 700 сомго? Мыносу. 700 А сомго. мына Эң чоңу? кастрюлясы. А мыналар для плова. Плов үчүн да. Булар ошо очок асканга жакшы, а мыналар газга, плитага жакшы, түбү тегиз. Булардын баалары кандай? Булардын баалары деле ошо 900 сомдон 1700 сомго Эң чейин. чоңу 1700 экен. Ооба, эң мыналардын кичинеси 900. А булардын эң чоңу канча болот, мечталардыкы? Мечталардын эң чоңу 12 литр, 10 литр болот. 10 литр, бул 10 литр. Эң кичинекейичи? Эң кичинекей 2 литр болот. Бизде көбүнчө эле средний 4 литрден башталат. 4 литрден 4 башталат. литр. Мына чоңунун баасы канча дедің? 10 литри 2400. 2400. Мынаны дагы бир сыйра айтып Бул калсаң. 8 литри 2300, мына 1700 5 литр. Мына жаровнялар да 1700дөн. Мына кол челек канча азыр? Бул мына набордуку. Набор. Менен бир 2500. 2500. Анан мындай кастрюляларыбыз бар, бул 12 литр, 650дөн. Мыналар 550дөн, 8 литр. А мына 7 литрлерибиз 500дөн. Мыналар 350 сомдон, 4,5 литр. Анан мыналар бар, 4,5 литр, булар 450. Мыналар 350дөн, 3,5 литр. Анан мындай цветтери менен 2,9 литри, булар 300дөн. Мыналар дагы 300дөн, 2 литр. Мыналар 270тен, 1,5 литр. Анан мындай кичинекей идиштерден 1,08 граммдан 20 литрге чейин камыр чаралар, бул кичинекейлер. Ушулардын баарын набордо кылып беребиз, цветтерин окшош кылып, каалаган цветтериңиздерди жасап беребиз. Анан мындай мискалар бар, антипригарный, 300 сомдон. Сонун экен го. Плита, газга жакшы булар, антипригарный. Анан ушу мыналардын баарынын цветтери менен бар. Анан мындай мискалар дагы бар, 350дөн, 4 литр. Булар дагы жакшы, калың. Көп экен. Мыналардын даана баасын айтып кетсеңиз, мына ромашка. Булар 280ден. 280. Мыналар? Бул 300, мынау 2 литр 200, мыналар бар 130дан, мыналар 170тен, 1,5 литр. Баары Россиябы? Россия баардыгы. Мыналар 4 литр 250, мынау да 280, 4 литр. Мыналар 270тен, 3 литр. Мынау 300 сом, 5 литр булар. Бунун да цветтери бар баарынын. А мына 7 литри 370тен. Мындай кылып набор кылсак болот. Ушул набор канча? Бул набору 1250 сом болот. Үчөөсү, э? Ооба. Ушундай кылып бересиңер да, көгүнөн, Ооба, каалаган. сарысынан. Ушулар даана баасын айтсаңыз. Даана баасы мынау 9,5 литр, булар 430тан. 20 литрликтер бар, алар 750дөн. Мыналар 500дөн, 12 литр, 16 литр 600дөн. 600дөн. Мына табактарчы? Бул табактар, мыналар 270тен, 2 литр. Мыналар да чоңдор, булар 400дөн. Мынау 350дөн булар. Бул кичинерээк болгону менен бунун немеси жакшы, калың, эмали. Эмалыбы? Эмали калың. Анан мындай кылып дагы эме кылсаңыздар болот, бир жака алып барганга, үстүн жаап иштеткенге жакшы. Мына цветтери бар. Аябай сонун экен, э, түстөрү аябай жакты мага. Мыналардын дагы баардык цветтери бар. Ушулардан каалаган цветтеринен набор жасасак болот. Челектерин дагы кошуп бересиңерби? Челектери менен 12 предметтер бар, алар 6000 болот. 12 предмет. 12. Ошондо эмне кирет? Эки челек, чөмүч, бетон чайнек, үч түр чарасы бар, анан кастрюлялар бар. Эң чоң кастрюлясы 24 литр. Ошол 12 предмет болду. 12 предмет. 6000. 6000, ооба. 6000, жакшы экен. Ушундай кылып чогултуп, комплект кылып берет экенсиздер да. Ооба, бизде даанага жана оптом дүң баасы. Дүң баасы жана даана баасы экен, урматтуу катталуучулар. Бул жерде чоң. Бул жерде 20 литр бак турат, бул 1100дөн. Бул 20 литрден 40 литрге чейин болот. 20, 18 литри бар, андан кийин 24, андан кийин 32, 40 литр, 1700дөн ылдый 1100гө чейин. 1100гө чейин. Ооба. А булар азыр силерде эмне болду? Азыр бизде калбай калды, келет бир эки күндө. Бир эки күндө. Бир эки. Мыналар 2200дөн, эже, бул. 2200. Россияда же? Россия. Украинабы? Россия. Россия. Калыңбы? Украина мынау набор, эже. Кайсы? Мынау. Мынабы? Ошо Украина. Булардын деле размерлери бар, сковородкалары бар, 24 сантиметр, 26, 30 сантиметрге чейин болот. Булардын сковородкалары? 1500дөн 2000ге чейин сковородкалары. Мечтанын сковородкалары. Булар 150дөн. Булар, Мына гранит булар. Гранит Россия. экен да? Мечта деген фирманыкы, качествосу аябай жакшы, түгүнө жармашпайт. Буларды духовкага салып да иштетсеңиздер боло берет. Мына жерлери нержавейка, эч нерсе болбойт. Сковородкалар? Буларга темир деле иштете берсеңиздер болот. Мына покрытиясы сыйрылып кетпейт. Сыйрылып кетпейби? Сыйрылып кетпейт, жакшы. Мына блинницасы ошо Мечта деген фирманын. Сонун экен. Аябай жакшы бул да, 24 сантиметр диаметри. Түбүнө жармашпайт, май куйбай эле бышыра бересиздер. Канча дедиң эле ошондо? Бул 1200дөн. Урматтуу катталуучулар, мына ушул өзүм тарткан видеолордон заказ алам сыр идиштерге. Номериме описанияга калтырып кетем, заказ бериңиздер. Кыргызстандын баардык областтарына заказ алып жиберем. Бул жерде закрывалкалар дагы сатылат экен, сапаттуу. Россиянын закрывалкалары канча экен? Мына закрывалкалар 600 сомдон, качествосу аябай жакшы, полуавтомат. Анан могул ушунун эле арзаныраактары бар, 350 сомдон, бул деле полуавтомат. Полуавтомат болгондо кандай болот? Полуавтомат болгондо мына Кредмаш деген фирманыкы, буну ачып көрсөтөйүн. Полуавтомат дегенде буну эч нерсесин регулировка кылбайсыздар, эме банканын үстүнө коюп туруп эле мына тогуз жолу айландырганда өзү токтойт, токтоп жабылат да. Өзү токтойбу автоматически? Кайра токтогондо обратно бурап туруп чыгарып саласыздар. Аябай сонун аябай экен. Жакшы. Анан бул Кредмаш, ушуга эле окшогон бунун арзаныраактары дагы бар. Подделкаларыбы? Подделкалар 300, 400, бирок алардын качествосу буга жетпейт. Бунун болушу 600 сом. Качествосу аябай жакшы, мындан эч ким эч качан мындай жалоб кылып кайра көтөрүп келишпейт да. Алыш керек экен ушудан. Жакшы, ооба. Заказ бериңиздер, жөнөтөбүз. Сапаты көрүнүп турат. Мынакей, салмагы дагы оор. Инструкциясы менен экен, караңыздар. Баары жазылган. Баардыгы жазылыптыр инструкциясында, гарантиясы дагы жазылган. Эң закрывалкалардын сапаттуусу ушу Крепмаш фирмасыныкы экен, Кредмаш заводунан чыгат экен. Заказ бериңиздер, жиберебиз, заказ алып жиберебиз. Номерим описанияда болот, урматтуу катталуучулар. Описание теманын жанындагы кичинекей стрелканы бассаңар, менин номерим чыгат.